Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер Мактасончо Корея. Мына бүгүнкү чыгышта бизде Kia Bongo Евро 6 мотордон механика, туугандар. 1 тонналык дизель, 2.5 дизель, туугандар. Жанагы Портердеги эле эме турат, буда деле ошол эле мотор, Портердеги эле. Машинанын состояниясы родной, пробег 40 миң пробегте экен, туугандар, 40 миң. Машина болсо полный красить этилиптир. Бир сыйра полный красить этип, листтерин да красить этип коюшуп. А так мындай эмелер турат, пломбалары мына заводской, бирок сыртынан, үстүнөн бир сыйра жылтыратып, эме кылып жасап, эме кылып коюп, ичтери таптаза экен. Мына 2020-жылкы, туугандар. Машина состояниясы өтө идеальный экен, таптаза. Жанагы базарга алып чыгып сатат го Ошто, таптаза ошондой кылып тазалап коюптур. Биринчи жолу көрүп атам өзү корейцтер. Арткы баллондору жакшы экен, мына рамалары да, вин номерлери турат. Мына рамалардан бери конкретный кылып тазалап коюптур. Так, арткы части дөңгөлөгү бар экен, большой, маленький. Арткы листтерин дагы красить этип коюптур, серебристый кылып. Ошо, туугандар, кимге ушул Бонго кызык болсо, көрүңүздөр, туугандар. Бул жактарын эле бир сыйра көрсөтөйүн. Бул жагында мурун бирдемке болгон экен, алып коюптур азыр. А эме ПТО деп коет, жанагы дыйканга керек эмеси болгон экен да. Бул дыйкан чарбачылыктын эмеси экен, Бонгосу экен. 2020, туугандар, 2020. Машина таптаза. Бул жакта мөлтөрүл. Так, пробег 40 миң пробегте экен, туугандар. 6 ступка, Евро 6 мотор, подогрев сиденье бар экен, подогрев руля, подогрев зеркала, күзгүнү, боковой күзгүлөрдү кайра ачкан, штатный магнитофон, кондиционер, печка, USB, антизанос, Bluetooth, бүт жагы бар экен, туугандар. Машина таза экен, ушундай сонун кылып, приятный кылып жууп, тазалап коюптур да. Эмесин да, ичин дачы химчистка кылып. Машина ошо, машина краска болгон ошо полный эле. А так машина состояниясы өтө сонун экен. Кимге кызык болсо, Кореяда баасы 8000 доллар, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар. Кореядагы баасы 8000 доллар, 9700 долларга Кыргызстанга жетип барат. Өзүңүздөр растаможка, оформление кылып аласыздар. Сиздер Автосанча Корея кызматта. Иншалла, биз Кореядан ушинтип сиздерге көп портерлер таатып беребиз. Биздин каналга подписка кылып, лайктан басып коюңуздар.